Күйөөм көзүмө чөп салды, балдарым бар, кантип кечирем дейт. Ал өзү жооп берет кыяматта. Эми эрди катынсыңар, балдарыңа күйөөң жинди болду, сен дагы жинди болуш шарт эмес да, хотя бирөөңөр жакшы болуп тургула. Атасы жиндинин бири жинди, энеси жиндинин баары жинди. Ошого күйөөң жиндиби, сен дагы жинди болбо, балдарды ойло, кечир. Кечиргенди Кудайым кечирет. Билмексен бол сен. Жаман катын эр кооруйт, жаман эркек жер кооруйт деген сөз бар. Эриңе кыйын болуп кооруй бербестен, билмексен болуп калсаң, инсап берсе келип калат да. Анан сен дагы көчөгө чыгып кетсең, бул балдар шорлойт. Сен кимсиң, Кудайсыңбы? Кудайым кечирем дейт, тобо кылса. А сен кечиргенди бил. Шам кармап турганда ойлойсуң барып эле чөп салган деп. А жөн эле барып сүйлөшүп, кайра шоколад жеп, кайра келгендир балким.